Атаң тирүү туруп сакал койбо, атаңдан кутулууга шашпа. Эртең менен жаман сөз сүйлөбө, жаздыгыңды оң коюп жат. Караңгыда тырмак алба, аны отко таштаба. Түшүң жаман болсо сууга айт, колуңду жуугандан соң силкпе. Пияздын, жашылча жемиштин кабыгын отко таштаба. Гүлдөбөгө дара тушатпайт, баланы ойнотпойт. Гүлдөбөнү баспайт, гүлдөбөдө шайтан ойнойт. Дараткананын озун күн чыгышты каратып курба. Отургандарга сыртыңды салып отурба. Дасторкондун четинде отуруп керилбе. Босогону кулачтаба, бойлого, өбөктөбө. Чыйратып жаткан аркандын түбүнөн өтпө, боюң өспөй калат дешкен. Суу көтөргөн аял эркектин алдынан өтпөйт. Бирөөгө буюмду оң колуң менен бер, сол колуң менен ал. Чекеси учуп сынган аяктан суу, сүт, тамак ичпейт. Жолго, тебелендиге, агын сууга кирдин суусун төксө көр болот. Куураган даракты кесип сал, тилеги жаман. Жалган айтсаң, теңирдин жаман көргөн кулу болосуң. Аскерден качуу 7 күнөөнүн бири. Бөбөктү көтөргөндө бир колуңду үстүнөн алып, колуңду ичине имире көтөр. Күн батканда эшик шыпырба, буюмду сыртка какпа. Колуңду оозуңа салба. Итти теппе, ит аякты тээп чылдырба. Ырыскың качат дешкен. Аш тактаны бийик кой. Караңгыда баланын атын атаба. Беймал убакта жаш баланы көрбө. Көсөө менен мал кайтарба, урба. Колуң менен жер таянып же бутуңду алмаштырып отурба. Сынган идишке кайгырба, сынган идиш аялдын садагасы. Караңгыда кыз баланы сууга жөнөтпө. Баш кийимиңди аяк жакка таштаба, тегеретип ойнобо. Алган чачты мөмөлүү тарактын түбүнө ташта. Түн ичинде идишти жуубай калтырба. Суунун бетин, тамактын бетин ачык койсоң, шайтан булгап коет. Камчы, бычак, мылтыкты аттаба. Бала кийимин желбеге жамынбайт, колун артына алып баспайт. Шымыңды башыңа койбо. Аял киши малдаш урунуп, бутун алмаштырып отурбайт. Боюнда бар аял капка отурбайт. Күйгөн отко түкүрбө. Бышкан тамакты таштап, жолго чыкпа. Жакын адамга ит бербейт, урушуп калат. Кыз бала чачын кыркпайт, бактысын тоспойт. Шыпыргыны тике койбо, шыпыргы менен бирөөнү урба дейт. Шыпырынды төккөн жерге отурба, илешкен оору ошондон болот. Караңгыда шыпырынды күл төкпө, бир нерсе төксөң, ыргытпай, акырын, ылдый болуп төк. Арбактарга чачырабасын дейт. Эшиктен кирип чыкканда босогону тебелебе, оң бутуң менен атта. Күрүчтү итке бербе, тоокко бер. Тамакты дасторконсуз ичпе, дасторконду тестиккере салба. Мүрзөдө отуруп күлбө. Кийимиңди эшиктин түбүнө таштаба, койбо. Жаш баланын кийимин караңгыда сыртка калтырба. Караңгыда кичине баланы сыртка көтөрбө. Эгер алып чыксаң, бетине көө сүртүп кой. Баланы жалгыз уктатып калтырсаң, башына нан же бычак коюп кой. Кийимиңдин үстүнөн аттаба. Баланын кыркы чыкканда кырк тогоч бер. Себепсиз эле отко суу күйүп өчүрбө. Боюңду карыштаба. Үй ичинде ышкырба, түндө ышкырба. Үйдү айланып чуркаба. Таягыңды өбөктөбө, жаагыңды таянба. Көк кийген аял кашына осмо койбойт. Бычак, балта, тешекетмендин мизин жогору каратып койбо. Нанды тескери койбо. Жер таянып отурба. Ачуу нерсени сураса аяба. Жаккан отуңдан үн чыкса, сүйлөсө май чачып кой. Үйүңдөн жылан чыкса, ак, сүт, айран же ун чачып кой. Балаңдын колун алалдатканда чыпалагыңды уңгам алып тур. Падышаны сөкпө, Кудайдын көлөкөсү. Желкеңе же башыңа канаттуу чычып өтсө, киреше. Бир жакка жөнөрдө эшигиңдин алдында бир аз отуруп чык. Барган жериң жакшы тосуп алат. Оң көзүң тартса сүйүнөсүң, сол көзүң тартса капаланышың мүмкүн. Кыз бармагына ийне сайып алса, жигитин эстегени. Тамагынын тузу ачуу болсо, бирөөнү сүйүп калганы. Өзү карап көрө албаган жерде калы бар адам бактылуу болот.
Күн чыкканга чейин жатып уктаган адамдын рызкысы кем болот. Баш кийимди тескери кийбейт. Батага баш кийимсиз барбайт. Жолдун ортосунда заара кылба, булгаба, көргөндөр наалат кылат. Бирөө менен урушсаң, чочко дебе. Көрбөгөндү көрдүм дебейт. Каратып туруп калп сүйлөбөйт. Түнү аял сууга чыкса, сууга 3 кара таш салып коет дейт. Короого кой төлдөткөндө, жибек курт бакканда жат адамды киргизбейт. Көзү өтөт дешкен. Катуу шамалда боз үйдүн босогосуна туткуч кыстырып, очокту айланта сызып, бычак сайып коюшат. Беймалды уктасаң, басырык басат. Шыпыргынын башын өйдө койсоң, душманыңдын баш көтөрүлөт дешкен. Астанаңды басып турба, бактың тосулат. Жаагыңды таянба, жамандыкты чакырып алба. Мал сатсаң сат, жибин кошо сатпа. Белекке алган нерсеңди кайра белекке бербе. Көчкөн журтуңа өгөө кайрагыңды калтырба. Ач калсаң да аштыктын этин мүлжүбө. Томукка тиш тийгизип тазаласаң, балаң таз болот. Эркек балага ойноп осмо койбо, абакка түшөт. Бирөөгө ийне берсең, колуна акырын оорутпай сайып кой, эмесе тарнышып каласың. Бактырактын түбүнө заара кылба, мүмкүн дарактын ээси бардыр. Колуңдан кашык түшсө, аял конок, бычак түшсө, эркек конок келет үйүңө. Окуган китебиңи ачык койдуң таштасаң, окуганың жукпайт. Кийимиң сол жагынан кийбе, жагымсыз окуяга туш болосуң. Тандырыңдын оозун күн батышка каратып курба. Бойдок жигит көп уктаса, алган жарынын көзү кыйшык болот. Мейман келгенде үйүңдү шыпырба, конокко зар болосуң. Оң алаканын кычыса киреше, сол алаканын кычыса чыгаша. Таманын кычыса жол жүрөсүң. Кулагың чуулдоса, өлүмдөн кабарым бар, камым жок деп 3 айтып тообо келтир. Суу ичсең да отуруп ич. Ичкен тамагыңда курт кумурска түшсө, кирешенин белгиси. Маңдайың кычытса жолго чыгып, максатың ишке ашат. Башыңдын ортосундагы тамыры соксо, бийик мартаба, падыша менен мамиле, бак дөлөткө жетишесиң. Келиниңдин жашы балаңдан улуу болсо, келиниңди казаны менен алып. Оң бутуңдун арты кычытса, жакшылык көрөсүң. Мурдуң бүт бойдон кычытса, мал мүлккө жетесиң. Эки лебиң тартса же кычытса, досторуң менен учурашасың, бирок жаңжалдашышың мүмкүн. Эшек шайтанды көрүп кыйкырат, короз периштени көрүп кыйкырат дешкен. Мунжу менен майыпка күлбө. Кара жагаштын түбүндө уктаба. Көлөкөсү оор болот. Коңурук тарткан адамды ойготпо, коңуругу жугат. Кытыгысы көп адам кызганчаак болот. Энесине окшош бала бактылуу, атасына окшош кыз таалайлуу болот.